Саламатсыздарбы бардыктуу биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары. Сиздер менен кайрадан амандашып жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Азыр биз деген Ихсан компаниясы аркылуу Алтынбек деген байкебиз үй алган болчу. Ошол үйдү көрсөтүп берели сиздерге. Кандай алды, кандай жолдор менен алды жана кандай үй алды. Биз менен болуңуздар. Ал үй мынакей менин артымда турат. Азыр сиздерге ошол үйдү көрсөтүп беребиз. Урматтуу достор, мынакей төмөндөгү айтып аткан биздин эжекебиз жана байкебиздин үйүнө келдик. Алтынбек байке, жылсыже конушуңуздар куттуу болсун. Бул үйдө ар дайым жакшылыктар болсун, тойлор болсун, кызы узатып, бала үйлөп, ушул жерде агарып көгөрөңүздөр. Айтканыңыздар келсин, амин. Сиздерге да ушу жакшылыктарды каалайм. Биз эми бул үйдө ошо силердин Ихсан групп компаниянын холдингдин артынан ушундай бир жакшы өргөгө кабылдык. Сиздердин ошо иштеп аткан ишиңерге ийгилик болуп, көп адамга жардам бергиле. Ушу биз ушул где-то ушул үйдү бир 180 квадрат метр болуп калат. Мансардного типа 5 соток участогу менен алдык. Ушу үй 6 комнат. Кайсыл жерде жайгашкан? Бул Кайыңды, жыл массив Кайыңды да жайгашкан. Тагыраак айтканда, урматтуу достор, бул Советский көчөсү менен түшүп келатканда Дордой базарына жетпейт экенбиз. Ак Тилек конушунун жанында дагы Кайыңды деген конуш бар. Ошол конушта экен, Ошондой Ак Тилектин бет маңдайында болуп калат ушунда. Анан үйгө киргенде эле ушундай жаркыраган холлго түшүп келет экенбиз. Анан дагы үйүңүздү бир сыйра көрсөтө кетсеңиз, биздин көрүүчүлөргө кызык болот болсо керек, кандай үй алды деп. Бул болсо кухня болуп калат. Бияк кухнябыз. Кухняда азыр эжекебиздин кыздары тамак жасап алектенип атышыптыр. Болсо санузел. Биякка киргенде бияк гостиный, коноктосуучу бөлмө. Бияк бул 2 комнатка, комнаталар. Бул анан эми детский десек болобу, үстүндө болсо спальнялар болуп калат. Үстү болсо спальняларыбыз болуп калат. Анан үйүңүздөрдүн аябай чоң экен, жаркыраган кооз, ремонту дагы аябай жакшы экен. Эми ушул үйдү сыр болсо канчага алдыңыздар? Биз бул үйдү 46 алдык. 46 миң долларга алдык. Ошо 46 миң доллардын канчасын сиздер бердиңиздер жана канчасын ошо Ихсан компаниясы берди сиздерге? Биз болсо 18 миңин бердик. Биз анан калганын баарын Ихсан групп неме берди. Сиздердин холдинг берди. Ошо мен абдан ыраазымын сиздердин холдингке. Ошо кандай десем, эми толкунданып сүйлөй да албай атам. Неме рахмат да, ошо сиздердин неметкендерге, көп адамдарга жардам тийип атат. Сиздер ошондо 46 миң долларга алган болсоңуздар, бизде көрсөткүчтөр бар, 25, 35, 50 деген пайыздык көрсөткүчтөр. Сиздердики ошондо программаңыздар кандай болду? Биздики 35 болду. 35 менен алдык биз. Ошондо бизде дагы көрсөткүчтөр бар. Бул 35 плюс 4, 35 плюс 5 деген. Сиздердики программаңыздар дагы 35 плюс 5. Ошол 5%иңиздер 46 миң доллардын 5% компанияга единоразовый бир жолу 10 жылга төлөнүүчү акчасы канча болду? 183 миң сом болду. Анан сиздер 10 жылга алдыңыздар да, Ошо алган сумманы компаниядан алганды 10 жылга айына канчадан төлөп калып атасыз? Азыр 21 миңден 21.800 болуп калат. 21.800 төлөсөңүз 10 жылда толугу менен компаниядан кутулуп бүтөсүз. Анан ушул Ихсан компаниясын негизи эле кайсыл жактан угуп калдыңыз? Компанияга кайрылардын алдында башка компанияларда көрүп салыштырып көрдүңүзбү? Ооба, сөзсүз түрдө банктарды кыдырдык, дагы бир кувейтский дегенди кыдырдык. Бирок эң ошончо кыдырып биз деген компаниялардын, банктардын эң эле жакшысы, эң эле арзаны сиздердин компания экен. Сөзсүз кыдырып чыктык. Бирок эмнегедир биринчи эле укканда мындай иним айтып келди ушул компания жөнүндө.
ал ошо бирөөнүн угуптур, ал мусульманский экен, эч кандай проценти жок экен деген, ошого дагы неметип барып угуп көрөлү деп угуп эле анан ошол жерден эле чечим чыгарып эле башында эле ошо жаңы холдинг бияка келди деген, аз эле 2 ай болду деген, ошондо туруп калдык да биз да очередке. Анан ошо тургандан кийин эле компанияга акчаны берип, анан убактыңыздарды күтүү мөөнөтүнө тургандан кийин сиз бул үйдү канча айда алып калдыңыз? Ошондо 4-5 айда алып калдык биз. 5 ай болуп калды. 5-айда алып калдыңыз. Анан көпчүлүк эле учурларда, көп эле инсандарда, бизде да көрүп аткан көрүүчүлөрдө да кооптонуулар болот. Ушулар акчаны алгандан кийин биз аябай эмгектенип ушунча жыл үй алабыз деп чогултуп жүрүп, акчасын бергенден кийин алар жабылып калбайбы, коркуп, же болбосо бир качып кетпейби деген коркунучтар болот да. Анан сиз дагы айтып атасыз, төмөндө $18,000 төлөдүм депчи. Ошо $18,000 төлөп алып, 5 айдын ичинде толкунданып, ушу убактым келеби, булар жабылып кетпейби, качып кетпейби деген коркунучтар болдубу? Жок, ошондой болгон жок. Башында бир аз ойлондук, эмнегедир баягы кооптондурганы сиздердин пайызыңардын жоктугу болду да. Чындыгында ошо болду. Анткени бизге сиңген да бүт жерден биз пайыз сөзсүз түрдө кошуу алуу дегенчи. Сиздердин пайызыңардын жоктугу чындыгында ошол кичине кооптондурду да. Анан бирок карап силердин руководствоны баары тең диндеги адамдар экен, анан мындай ойлонуп, бирок ошол эле укканда эле чечим чыгарып эле биз очередке туруп эле эме кылып койдук, жазылып калдык да. Анан ушул үй тандоодо дагы көпчүлүк учурда адамдар убактысы келет, бирок убактысында алынбай калат да кээ бир учурлардачы. Себеби алар үй тандоодо аябай кыйналып калышат, биздин кардарлар. Сизде дагы үй тандоо кандай болду? Үй тандоо жагы биздики кыйынчылык жараткан жок. Баягы үй турду, анан күткөнүбүз акча эле болуп турду. Ошол убактыбыз үй болсо даяр болчу. Биякта эч кимге саттырбай кармап турдук деп. Анан ушул компанияны сиз өзүңүз ушул иштешип көрдүңүз. Анан канчалык деңгээлде бааладыңыз жана башкаларга да канчалык деңгээлде ушул компанияны сунуштай аласыз? 100%. 100% баардык условияңар, иштеген иштериңер, ар бириңердин ошо иштеп жүргөн сиздердин немедеги ушундай бат-бат кыймылдаганыңар баардык жагынан мага мындай толук канааттандым да. Ар бириңердин өзүңөрдүн ишиңерди билгениңер, ошо ар бир кардарды ушундай мээримдүү тосуп алганыңар, ар бирине ушундай жакшы түшүндүрүп бергениңер баардык жагынан мен мындай 100% канааттандым да. Анан башкаларга дагы сунуштай аласызбы? Ушул көрүүчүлөр аябай сиздин корккондор аябай көп да. Ушул чын эле алдыбы депчи, ал киши сиздер өзүңөр дайындап койгон жоксуңарбы деген да сөздөр болот да. Ошолорго жооп берип койсоңуз. Жок, коркуунун кереги жок. Эми бул деген биз баягы жалаң пайыз төлөп көнүп алганбыз да, бирок Европа өлкөлөрүндө бул эч кандай жаңылык нерсе эмес да. Анан коркуунун кереги жок. Биз деле ошо Европа өлкөлөрүнө буюрса жакындап баратабыз. Ошто алам десеңер эч кандай ойлонбостон ала беришин сунуштайт элем да. Бир да ойлонбой, тиги убакыт өткөрбөй эле бул жаштарга, мигранттарга, баягы акча чогулта албагандарга баардык условия баардык жагынан берилген жакшы холдинг. Мындай билбейм, мен үчүн аябай мындай толкунданам да, что Кыргызстанда ушундай жеңилдик болуп атканына, кыргыздын жаштарына мындай жеңилдик берилип атканына, үй жетпегендерге, үйгө жетпегендерге мүмкүнчүлүк чоң, машина, бизнес баардык жагында силерде мүмкүнчүлүк чоң экендигине мен аябай мындай ыраазымын да. Кыргыз элине аябай чоң салым кошуп атканыңарга мен аябай сиздерге ыраазычылык билгизет элем. Алла ыраазы болсун, ишиңер мындан да көп өркүндөп чоңойгула, көбөйгүлө, ошо үй жок кыргыз калбасын деген чоң немем бар да, тилегим бар. Чын кыйналгандар аябай көп да. Анан ошо рахмат, эгер алам деген киши болсо эч кандай ойлонбостон алууңарды сунуштайт элем да. Ошо Сизге дагы ыраазычылык билдиребиз, терең рахматыбызды айтабыз. Биздики ишенип, биз менен иштешүүгө макул болгонуңуз үчүн. Анан урматтуу достор, эгер сиздер дагы көптөн бери кыялданып, үй алат элек, же болбосо автоунаа алат элек деп жүргөн болсоңуздар, сөзсүз түрдө бизге кайрылыңыздар. Биз сиздерге жардам беребиз. Биздин байланыш номерлери астына жазылат. Анан сөзсүз түрдө биздин Instagram, Facebook баракчаларыбызга дагы өтүп толугураак маалымат алсаңыздар болот. Эжекебиз, сизге дагы бир жолу куттуктайбыз. Конушуңуз кут болсун.
Урматтуу достор, мынакей бүгүн биз ыйык ороз айында эжекебиздин үйүнө жалгыз келген жокпуз. Биздин ошол эжекебизге Алтынбек байкебиз менен Жылыз эжекебиздин үй алып калышына бирден бир себепкер болгон Сонун эжекебиз Ихсан компаниясынын менеджери, топ менеджерлердин бири ошол Сонун эжекебиз алып берген. Азыр ошо эжекебизден дагы өзүнүн сөзүнөн угалы. Бул үйдү кантип алып берип калдыңыз жана ушул инсандарга кандай баа бердиңиз? Негизи эле бул үйдү кантип алып берип калдыңыздар? Саламатсыздарбы? Негизи бул Жылдыз эжеке менен Алтынбек байке мындай кандай десем, эң чечкиндүү инсандар экен. Анткени келип, звонить этип келишип, программаны айтып бергенде эле сразу эле жактырды. Өтө мындай көп ойлонушкан жок, угуп кетип, бүгүн кетип эле эртеси келип бизге контракт түзүп кетишкен. Анан Кудайдын буйругу менен мынтип бүгүнкү күндө ушундай сонун мындай ак өргүлүү болуп отурушат. Ошону куттуктап келдик. Анан айтсаңыз, ошол Жылыз эжедей, Алтынбек байкедей болгон кардарлар бизде көп элеби, чечкиндүү же болсо келгенде кандай болот? Негизи эле эң биринчи келген кардарларды сиздер тосуп аласыздар да. Ошолор кандай? Негизи бизде кандай десем, ар кандай кишилер келет, чечкиндүүлөрү да келет. Кээ бир кишилер аябай көп ойлонушат, кооптонушат, коркушат, алдап кетпейсизби, жабылып калбайбы деген суроолор көп болот да. Ошол өтө көп чечим чыгара албай жүргөн адамдарга мисалы келип ойлонуп, бул маалыматты угуп кетип, ошол боюнча баягы өздөрүнө жеңе албай жүргөн кишилердин баарын айтып кетет элек. Бизде Ихсан кооперативи убагында, мөөнөтүндө бүгүнкү күндө өтө көптөгөн кишилерди үйлүү кылып атат, каалаган үйүн алып берип атабыз. Андыктан баарыңыздардан суранып кетет элек, ишенич, кепилдик менен айтат элек, бизге келсеңиздер, 3 программанын негизинде ар бири өз убагында үйүн алып атат бүгүнкү күндө. Жанагыда биз Жылыз эже менен сүйлөшкөндө ал айтып кетти, биз кооптонуулар болду сизде десем, бизде кооптонуулар болгон жок. Бизде бир эле кооптондурган жагдайы ушул компаниянын пайызсыз жана акча бергени бизге аябай кооптуу болду. Булар кантип эле ушундай болуп калсын деп айтып калышты да. Ошол жагын айтса кетсеңиз, эмне үчүн пайызсыз? Бул максаты эмнеде компаниянын? Анткени чын Жылдыз эжеке айткандай көпчүлүк кишилер мисалы бул рынокты түшүнгөн, базарды түшүнгөн же бул системаны түшүнгөн кишилердин баары кооптонот. Ошол биз пайызсыз берип атканыбызга кооптонот да, кантип эле ушинтип берип калсын, ишенбегенибиз ушул дейт да, кантип эле биз пайызы жок эле, эч кандай пайызы жок бересиздер деп. Биздин компаниянын негизги идеологиясы мындайча айтканда бул социальный проект деп ачкан биздин Акинай Торебековна, Эрмат Камчыбекович, биздин жетекчилерибиздин баары элдерге жөнөкөй шарттары менен бүгүнкү күндө канча деген адамдар үй алуунан өтө кыйналып, оор абалда келишет да. Анткени банкка барайын десе, банкта өтө процент көп, банктан ала албайт, ар кандай шарттар. Кээ бири процентти бул пайызы арам деп билсе, ошондуктан бизде баягы проценти жок эле, пайызы жок, жеңил шарттар менен келип алсаңыздар болот. Мынакей достор, өзүбүздүн топ менеджерлердин бири болгон Сонун эжекебизден да уктуңуздар, кандай шарттарда үй алсаңыздар болот, кантип алсаңыздар болот. Андыктан коркпой эле бизге келе бериңиздер. Биздин төмөндөгү айтып кеткендей эле байланыш номерлерибиз астына жазылат. Жана дагы Facebook, Instagram баракчаларыбызга өтүп толугураак маалымат алыңыздар. Ихсан сиздер менен кыялдар орундалат достор.